Достор, бул машинаны утуп алам кааласаңыздар, анда видеонун этегине чейин көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, кымбаттуу мекендештер. Мынакей күн да келип жетти деп ойлойм. Сиздерге көптөн бери айтып жүргөн биздин розыгрыштагы автомобилди бүгүн көргөзөйүк деп чечтик, достор. Анткени барыңыздар ойлоп жатсаңыздар керек, бир дохлый эле машинаны ойнотуп атат булар депчи. Ошондуктан атайын бүгүн биз автосалонго келип, мына өзүңүздөр көргөндөй 2020-жылкы Поло. Анда эмесе, достор, ичин, сыртын, тышкы келбетин, ички келбетин сиздерге көргүзүп берейли. Мынакей, бисмилля деп ичин ачайлы дагы отуруп. Машина 2020-жылкы, 120 000 километр, достор. Автомат коробка, 1.6 объем, комплектация стандарт, пол электропакет. Өзүңүздөр көрүп тургандай, алдыңкы айнектер көтөрүлөт. Ал эми жүргүзүп көрөлү. Мынакей, бисмилля деп. Ал эми ичинде потолокторун карагылачы, өзүнүн негизи эле аябагандай таптаза, тыкан машина экен, достор. Коробка урган жок, жакшы. Ал эми жүрүңүздөр, сырттан дагы сырткы келбетин жакшылап карайлы. Багаждагы өзүңүздөр билгендей Полонуку кенен болот. Таптаза мойдон экен, буюрса. Запаскасы менен, как обычно. Капотту ачып, двигательге көз жүгүртөлү. 1.6 объем, өзүңүздөр билгендей кичинекей двигатель болот. Таптаза мойдон экен, достор. Ошондуктан барыңыздарды биздин каналга катталууга чакырабыз. Кудайым буйруса, сиздердин бирөөңүздөргө ийгилик буйруп, Volkswagen Polo 2020-жылкы машинанын ээси болуп калышыңыздар толук ыктымал. Биздин оюндун болгону 3 шарты бар. Биринчи шарты: биздин Профсоюз KG YouTube каналына катталасыздар. Экинчиси, бир комментарий калтырасыздар. Үчүнчүсү, лайкты басасыздар. Андыктан барыңыздар шашылыңыздар. Барыңыздарга ийгилик, достор.